Ташиевке кылмыш иши козголду. Таймураз Ташиевке кылмыш иши козголду. Бул тууралуу Номад ТВ укук коргоо органдарынын булактарына таянып билдирди. Эске салсак, буга чейин мамлекеттик салык кызматында Кыргызнефтьгаздагы коррупция боюнча иликтөө жүргүзүлүп, анда УКМКнын мурдагы төрагасы Камчыбек Ташиевдин уулу Таймураз Ташиев фигурант катары аталган. Ал эми бүгүнкү күндө ачыгын айталы, Ош шаарында мыйзамга мындайча айтканда баш ийгестик кылып эле өз билендик менен жанагындай курулуштарды баштап кеткен. Биз муну айткандан тартынбашыбыз керекпиз, ачык айтканга биз дайын болушубуз керекпиз. Мен дагы бир жолу айтып кетейин, биздин курулуш контролдоо департаменти көбүнчө биз сапат менен алекпиз. Себеби акча каражатты мэрия өзү бөлүп аткандан кийин өзүнө өзү отчет бергидей мындай система иштеш керек болчу. Бирок ал система иштебей калган. Ал эми сапаты боюнча жана ошондой эле кандайдыр мыйзам бузуулар боюнча өзүңүзгө белгилүү болгон эле бизден бияктан бир нече жетекчилерди кызматтан алып оштан кетирди. Садыр Жапаров. Айдоочулук күбөлүк үчүн 14 айлык окуу 11-12 класстын окуучулары үчүн. Сабактар мектептин негизги окуу процессине киргизилип, графиги сезонго жана экзамендерге жараша түзүлөт. Чоңдор үчүн өзгөрүү болбойт. Алар мурункудай эле автомектептерде интенсивдүү курстан өтүшөт. Биз ушу жол кырсыгынан улам ушул состояниега түшүп калды балам. Эч бир ата энени Аллахым бала менен сынабасын. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында сиздерден жардам сурап кайрылган элек. Ушу баламдын акыркы жолку ошо 4-чү операциясына жардам берип кетиңиздерди суранам. Операция Түркия мамлекетинде болгондуктан бизге $45,000 акча каражаты керектелүүдө. Бизде андай акча каражат жок болгондуктан сиздерден жардам сурап кайрылабыз. Көптү көрсө көл болот дейт. Алланын ыраазычылыгы үчүн 5 сом 10 сом болсо да жардамыңыздарды аябаңыздар. Ушу балам бутуна туруп басып кетсин көптүн катарында. Сиздердин жардамыңыздар менен мына ушунчалык кыймылга келип отурат. Менин балам азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Арыңыздардан Аллах таалам ыраазы болсун. Ушу баламдын басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Аллах таалам ыраазы болсун. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Аллах тааламды сыноосу экен, баарына шүгүр кылабыз. Биз алдамчы, мошенник эмеспиз. Бардык карта өзүмө караштуу, өзүмө таандык. Мбанк 3197 кымбат К деп чыгат. Ошол эле номерде оденги бар. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк 7807 Кундузай деп чыгат. Алда өзүмдүн сиңдим азыркы учурда Россия өлкөсүндө мигрант болуп жүрөт. 5 сом 10 сом болсо да жардамыңыздарды аябаңыздар. Биз үчүн өтө чоң жардам ошол дагы. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болсун.